Өр таяп чыгып баратып өмүрдүн бийик белине, өтүнүч кылып ыр жаздым өзгөндүк тууган элиме. Мурастап ата бабадан мекенде өскөн турагың, мунарың турат билгизип мезгилдин өткөн убагын. Арбагы улуу күмбөзгө атай барып бурулуп, арнашып куран окушуп, адамдар жүрөт сыйынып. Атына заты жарашкан өзгөнүн жердин бейиши, артыкча асыл күрүчү, өзгөчө мөмө жемиши. Дыйкандар айдап пайдоңу толтурган даңга ороосун, тоолуктар жайлап жайлооңду толтурган малга короосун. Кайберен чуба басканда карагай, арча түнөгүң, саламалик, Шамырат, саймадай кооз жүрөгүң. Канча бир дартка дабагер Кара Шоро булагың, адамдар толуп курортко айланып турган убагың. Тууруна бүркүт түнөгөн туу чоку дабам белиң бар, түбөлүк казсаң түгөнбөс түпкүрдө түркүм гениң бар. Акактай жазы дарыяң ай күнгө жүзү чагылып, аралап өтүп койнуңду ааламга кетет агылып. Угушуп атың алыстан, керемет жайың сурашып, Улуу Жибек жол менен кербендер келчү чубашып. Эгейбиз колдоп иш кашып, эңсеген максат ойлору, эркиндик алып кыргыз эл эгемен өлкө болгону. Күрдөлдү ушул учурдан күч алып эмгек ураның, күн санап артып байлыгың, гүлдөп бир өскөн убагың. Урпактар качан эстейт деп улуулар күтүп жатпайбы, урматтап сыйлап арбагын ушундан ырды баштайлы. Алтайдан келип түз эле айгышкан жогу бет алып, ал күчүн топтоп өзгөндө алп Манас жатчу эс алып. Курбанбек кууп калмакты көк арттын белин ачтырып, куткарган жерин кан төгүп, кудукка койдук бастырып. Карахандар доорунда каш кайрып душман келген жок, кандары калыс башкарып, калкына азар берген жок. Сан китеп жазып акылдуу Саракси деген алимиң, дүңгүрөп чыгып атагы дүйнөгө берген таалимин. Кезегинде карынбай кетти эле сараң атыгып, кереги тийип бул кезде кем болуп жатат казылып. Кармаган баатыр Сарыбай кабылан шерди кулактап, кабарын бизге жеткирип, карт тарых турат ырастап. Ажырап ата журтунан аябай тарткан зулматты, атактуу казы Жаныбек ала албай жүрөт урматтың. СССР кезде төлөгөн эрлердин болчу төрөсү, эгемен чакта эстелбей эскирип кетти төбөсү. Туу кылып кармап атыңды туруктап жүргөн өзгелди, тууруна кайрып келбедиң туйгунуңа ким өзгөндү. Кыргызга кылган баа жеткис кызматын жүрбөй эскерип, Кулназар Таши уулуна курулбай калды эстелик. Ашкере талант оморуп аккордеондун атасы, андайды койгон эскербей ата журт элдин катасы. Сактанчу атын укканда өнөрдүн дөш алөктөрү, Салижандай улууну өз элдин билбейт көптөрү. Алдыңкы доктор аталчу Ала Тоо кыргыз жеринде, Акматовдун атагы айтылбай жүрөт элинде. Каймакты сүттөн бөлгөндөй калкучу сөздөн ыралып, Калдыбаев Залкарды калтырдык эстен чыгарып. Адабият тил жактан алдыга чыккан суурулуп, Ашырбаев элинде ачылбай жүрөт буулугуп. Асылзат зуура бөпөлөр, аялдан чыккан башчылар, аттары калды унтулуп, аны ойлоп көздөн жаш чыгар. Шамшиып болот дүйнөгө шедевр кино жараткан. Өлдү деп эми аны да өчүрүп салба барактан. Чокубаев дегендер, чоң таланттар баарысы чогулуп, эли эскербей чоочундап барат табышы. Топчубай ырдап турганда толчу эле элге жан жагы, топурак басып эстелбей томсоруп жатат арбагы. Каламы тийген кагазга кадалчу калктын көздөрү, камбаралы кайранга кайрылбай койду өлгөнү. Ой сүрүп ар бир кечтерде олтурчу отко ыргалап, Урбаев Абдырашид да узады колун булгалап. Эгебиз мыкты врачты эсебим менен жаратат, Эсекеев элинин эсинен өчүп баратат. Аталбай калган аттары атуулдарың дагы көп, ар биринин ушундай айтылбай жүргөн чагы көп. Ар намыстуу элдерде атактуулар кор болбойт, арбагы болбой ыраазы, амандын иши оң болбойт. Биринде өчүп кетпесин, биринде койбой каткалгын, бийлигиң менен мактанбай, бийигиң менен даңтангын. Жолукпас жака жол алып, жоготсо алтын тууруңду, жоктошуп жүргүн унутпай, жол болду деген уулуңду. Өрнөгү болуп кыргыздын өдөлөп алтын башыңар, өзгөчө жансын чолпондой өзгөндүк деген атыңар.